Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Биз метро Кузьминкиге келип калдык. Кузьминкинин жетинчи выходунан чыгасыздар, бир 200 метрдей келсеңиздер эле Кадам Москва дүкөнү бар. Бул жерде парковкалар бекер машина менен келүүчүлөргө. Жаңылык, жаз келип, жаңылык, мындай Кыргызстан атайын көк чөптөр алыныптыр, ошондой эле көптөгөн кыргыз продукталары келиптир. Будан эмне жасаса болот? Bundan самса жасаса болот жана ошондой эле таптама жасаса болот. Кааласаңыздар, мантыга, чучпара кылып деле жесеңиздер болот. Аябай сочный, мощный, атайын Кыргызстандан алдырдык өзүбүздүн мекендештерибиз үчүн, ооз тийсин деп. Ошол, келип көрүңүздөр, алып кетиңиздер. Көп элеби, жетишеби? Жетишет, ооба, көп Ооба, эле. Мекендештер, жаңылык, келип жетишип калыңыздар. Көк чөп, бул ден соолукка дагы жакшы, свежий. Бул атайын көк чөп издеп жегендер дагы бар, ушуну сүйүп жегендер дагы, келип жетишип калыңыздар. Ошондой эле Кадам Москва дүкөнүндө продукттан да 400дөн ашык түрүн тапсаңыздар болот. Ошондой эле жазгы жаңы кийимдер келиптир. Мына толук маалыматты азыр мына карындашым экөөбүз беребиз. Өтө көп кийимдер, акциялар, ошондой эле жаңы кийимдер келиптир. Андыктан каналга катталып, лайк басып, группа контакттары менен максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Продукталар боюнча, кийимдер боюнча толук маалымат беребиз. Кетти. Ассаламу алейкум, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн Учкун байке бизге келип калыптыр конок болуп. Кандай, жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы, шүгүр. Урматтуу мекендештер, Кадам Москва дүкөнүндө болуп көрбөгөндө өтө сонун акциялар, кышкынын эң акыркы акцияларын коюптур. Жетишип калыңыздар, болгону 2 күн гана экен. Ошондой эле мен видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. 400дөн ашык кыргыз продукталары дагы келиптир. Продукт издеген мекендештерибиз да бар. Продукт кылганча кийим алып кетсеңиздер болот. Анан жазгы кийимдердин өтө бир жаңы жазгы кийимдер келиптир. Жаңы Толук маалымат- поступление ооба. алды. Толук маалыматты берели. Анда эмесе бул жактан баштай берели, жүрүңүздөр. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, мынакей, бизде монтип образдар түзүп койдук. Өзүңүздөр көрүп аткандай эле, кардигандар, шымдар, даже калса обувьтар тоже жаңы поступлениядан. Бул жакта бир гана кийим эмес, барсеткаларды да көрсөңүздөр болот. Барсеткалардын дагы 15тен ашык түрлөрү бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле. Бул жерде то же самое, ветровка, ичинде футболка, потом шым. Бул жакты көргөзө кетсек, бул жакта уже этно футболкалар башталды биздечи. Жана кыргызымдын патриот балдары үчүн өзүбүз мындай этно футболкаларды алып келип койдук. Бунун дагы ар кандай расцветкалары, размерлери, ар кандай еще мындай оймо чиймелери менен бар. Бул жакта однотонный футболкалар. Бул жерде болсо уже Москвада уже жаз келип баштаган сайын, мындай аба ырайы бузулуп, бир аз шамал болуп, жамгыр жаап баштаганда, уже биз куртканы чечип, ветровка кийебиз да. Бул жерде болсо бизде ветровканын почти мындай 10 түрүнөн көбү келди, өзүңүздөр көрүп жаткандай. Анан кийин бизде БМВны жакшы көргөн мырзаларыбыз үчүн моундай бизде БМВнын футболкалары келди. Бул тоже үч расцветкада: черный, белый и темно синий расцветка. Бул жакта болсо келме, бул тоже үч расцветкада келди, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле. Опа, мынакей. Кийинкиси, бул жакта айта кетсек, Линингдин тоже футболкалары бар. Линингдин футболкалары, бул жакта уже курткасы, ну, это жука куртка еще чу. Бул жерде болсо то же самое, курткалар, но азыркы погодага ылайыктуу. Анан бул жакта уже худилер, однотонный, кааласаңыздар замочкой, без замочкой, баарын тапсаңыздар болот. Ошондой эле ушул кийимдер 500 рубльден болуп атабы азыр, э? Булар эки эле күн калды, байке, буларчы. А, 500 рубльден да? Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, аз эле калды негизи элечи. Бул жакта водолазкалар бар, бул жакта немелер бар, байке, джемперлер. Булар тоже аз эле калды, эки эле күн калды. Бул жакта уже бизде двойкалар башталат, ветровка. Кааласаңыздар, мынакей, биздечи Лакостенин ветровкалары бар. Бул тоже эки расцветкада, бүт баардык размерлери в наличии бар. Белый расцветкада тоже. Могул жерде Арманин уже двойкалары кетет. Бул тоже эки расцветкада, бүт баардык размерлери. Ошондой эле ушул этно эмелер экен, э, Лининг оригинал 50% болуп атабы ушулар азыр, э? Булар түгөнгө чейинби же 2 күнбү? Түгөнгө чейин 50% экен, келсеңиздер болот. Жана ошондой эле бизде бул жакта джинсовый, моундай үстүнө кие турган джинсовый куртка деп коет булардычы. Ушуларды көрсөңүздөр болот. Однотонный, бул жерде еще асты үстү менен бар, с капюшоном. Бул тоже эки расцветкада бар. Анан бизге жаңы поступленияда моундай ветровкалар келди. Бул это классика. Бул жакта үч расцветкада, бүт баары размерлери бар. Бул жерде болсо Линингдин двойкасы. Бул тоже эки расцветкада, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бүт баардык размерлери бар. Бул жагын карай турган болсок, бул жак бизде уже джинсы. Джинсынын деле 10дон ашык түрлөрү бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай, бүт баардык модель. Кааласаңыздар Бананка, кааласаңыздар Зара, ар бир неменин брендтери бар. Бул жак уже жакта классика кийимдер, э? Ооба. Урматтуу мекендештер, бул жакта классиканын өтө сапаттуу. Кийимдерди тапсаңыздар болот. Классиканын баардык түрлөрү бар, баары акчасына жараша: 1900дөн, 1400дөн, 1490дон, 1490дон. Ошондой эле классиканын ар кандай цветтери, мына агы десеңиз агы, карасы десеңиз карасы, мына классиканын түрлөрү бар. Жакшылык мааракелерге кийсеңиздер, өтө сонун. Анан уже жаз келип баштаган сайын уже тойлор башталат. Ошондуктан бул жакта бизде аябай сонун рубашкалар бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, Зараныкы, башка жана брендтердики. Анан бул жерде уже кардигандар, кардигандардын да түрү бар. Негизи футболка кийип туруп эле үстүнө могулорду кийип кете берсеңиздер, полкасика кете берет байке булар. Бул жерде тоже могул кардигандар жаңы поступлениядан, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул тоже үч расцветкада келген, черный калбай калыптыр уже. Бул жерде бизде еще брюкилердин да түрүн тапсаңыздар болот, классика, полклассика, бүт баардык размерлери бар. Бул жер тоже ветровкалар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, качествосу аябай сонун негизи. Ошондой эле мындай футболкалар, жакасы бары, жакасы жогу, кааласаңыздар ар кандай цветтери, размерлери бар, сапаты өтө сонун. Ошондой эле жилеттер, азыр мындай жаз келди, көбүнчө эле ушул жемпир кийип туруп, жилет кийип алгандар дагы көп. Ошондой эле мындай обманкалар дагы бар экен, көрүп атасыздар. Бул жерде кыскасы классика шымдардын, классика көйнөктөрдүн, футболкалардын деги эле түрлөрү көп. Жаз келди, ушундай кепкалар дагы алсаңыздар болот, мына кепканын дагы түрлөрү бар. Бул жак тоже уже классика десек болот. Бул жерде тоже ветровкалар бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле. Анан бизде футболкалардын аябай көптөгөн модельдери келди. Азыр башында айтып кеткендей эле, бизде этно футболка деп айттым, ошолордун да башка модельди дагы расцветкалары менен келди, өзүңүздөр көрүп жаткандай. Бир экөөнү көргөзө кетейин, мынакей, бүт баардык размерлери в наличии бар. Ошондой эле бут кийимдерге 900 рубльден, ушул катар 900 рубльден болуп атат экен, ал эми бул катар 1400 рубльден. Ал эми бул жактын баалары ар кандай, размерине, ошондой эле сапатына караша, фирмаларына караша ар кандай баалары, баардыгы бирдей эмес. Келип кийип көрүп, жакканын аласыздар. Бул жерден ошол сиз каалаган мыкты сапаттагы бут кийимдерди тапсаңыздар болот. Ал эми 44, 45 размерлерге 50% арзандатуулар каралган. Жүрүңүздөр, бул жерде сааттар дагы, барсеткалар, кепкалар, сумкалар, залга баруучулар үчүн ушундай болгон сакал алгычтар, көп нерселерди тапсаңыздар болот. Эми жүрүңүздөр, 400дөн ашык кыргыз продукталары менен тааныштырам. Урматтуу мекендештер, ошо Кадам Москва дүкөнүнүн кийим жанында эле Алма дүкөнү бар. Бул жерде баардык продукттарды тапсаңыздар болот. Ошол карындашым сиздерди тейлейт. Ошондой эле жеткирүү кызматтары дагы бар. Ассаламу алейкум, мекендештер! Баарыңыздарга майрамыңыздар менен, Нооруз майрамыңыздар кут болсун! Ошондой эле мен сиздерге кененирээк кыскача көргөзө кетейин магазинибиздеги. Азыркы учурда көпчүлүгү чырыштарды сурап жатат бизден. Мына, туугандар, 100 килограммдан ашык алдырып койдук Кыргызстандан, уже келди. Кечинде буюрса келип алып кете бересиздер любой метродо. Метро Кузьминкиде, метро Бауманский, эки дүкөнүбүздө тең азыркы учурда наличие бар, келе бересиздер же доставка менен алдырсаңыздар болот. 1000 рубльдан жогору сиз жашаган метрого чейин акысыз жеткирип берилет. Дайымкыдай эле мен бир бир сиздерге көрсөтөйүн. Бул жакта бизде дары дармектер жайгашкан, өзүңүздөр көрүп алып кетсеңиздер болот. Бул жакта болсо куруттардын түрлөрү жана ошондой эле маш, нокот, лоя, кааласаңыздар нават жана ошондой эле фунчозаларды дагы биздин дүкөндөрүбүздөн наличие таба аласыздар, туугандар. А бул жакта болсо өзүбүздүн Кыргызстандан келген тестаты, мальконилер жана ошондой эле калпактардын дагы түрлөрүн таба аласыздар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, ар кандай түрлөрү бар. Бул жакта болсо күрүчтөр, бизде күрүчтөрдүн дагы беш түрү бар. Лазерлер, кааласаңыздар Өзгөн күрүчү, Баткен лазер, Краснодар күрүч, күрүчтөрдүн дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот, туугандар. Ошондой эле эт алам дегендер үчүн чучуктар дагы бар, майлар дагы бар. Өзүбүздүн мына дүмбүлдейби, ошондой дүмбүлдөр дагы келип калыптыр. Көрүп атасыздар, эттин түрлөрү бар, суп эт бар, сөөгү менен алам десеңиздер бар, вареньялар, салаттар, кыскасы көп нерселерди ушул жерден тапсаңыздар болот, мынакей. Жана ошондой эле, Сүмөлөктөр азыр, э? Бүгүн майрамга карата мен сиздерге сүмөлөктү бир көргөзө кетейин. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде 1 литрлик жана ошондой эле жарым литрлик. Өзүңүздөргө карап, бир эки адам болсо, кичинекейлерин алсаңыздар, көпчүлүк үчүн мына ушундай болгон 1 литрлик көлөмдөгүн заказ кылсаңыздар болот, туугандар. Любой метрого жеткирип берүү акысыз. Ооба, ошондой эле китеп сүйүүчүлөр үчүн да китептин дагы түрлөрү бар. Сиз каалаган китептерди дагы ушул жерден таап окусаңыздар болот. Бул жакта бизде холодильниктерибиз жайгашкан. Мен холодильниктерди дагы бир сыйра кыскача көргөзө кетейин. Бозой жарма жана ошондой эле. Каймак, сармай, чөйгө сүзмө, булардын баардыгын биздин дүкөндөрүбүздөн таба аласыздар. А бул жакта болсо өзүбүздүн Кыргызстандан келген рулеттер жана ошондой эле сэндвичтер, халал, баардыгы свежий, келип алып кетсеңиздер болот, туугандар. Жана ошондой эле колбасаларды дагы көргөзө кетейин. Тойбоз фирмасынын колбасасын ар кандай вкустагы түрлөрү жана ошондой эле сосискаларын дагы тапсаңыздар болот, туугандар. Бул жакта дагы биздин магазинибиздеги продукцияларды дагы кеңири көрүп, алып кетсеңиздер болот. Көпчүлүгү бул жактан байкабай калышат экен, биз ошон үчүн бул жака дагы тизип койдук. Жана ошондой эле азыркы учурда Рамазанга байланыштуу бизде финикилерди жана ошондой эле замзам сууларды дагы наличие тапсаңыздар болот, туугандар. Буларды дагы любой метрого доставка менен алдырсаңыздар болот. Без выходной иштейбиз, туугандар, билесиздер. Любой Кыргыз күнү келе суусундуктарын бересиздер. дагы тапсаңыздар болот. Мынакей, кыргыз суусундуктарынын баары бар. Бул жерде султан чай, өзүнүн тандар, куруттар, шоро, максым, аралаш, кыскасы, баарын тапсаңыздар болот. Ошондой эле мындай шириндиктерди, печеньяларды, шоколаддарды, ушундай желек, кыргыздардын желегин издеп жүргөндөр болсо, желектер дагы бар. Өтө сонун. Бул жерде 400дөн ашык алма дүкөнү сиздер үчүн ар дайым кызмат кылат. Калпактарды дагы тапсаңыздар болот, кимдерге белек кылып калпак берем десеңиздер. Бул жакта Ошондой эле кыскача холодильнигибизди көргөзө холодильникте кетейин, э. Заморожка, бул адал түрдө жасалган атаман деп чүчпаралар бар. Домашний, колдо түйүлгөн эко вкуса пельмендери бар жана ошондой эле тестолар, кааласаңыздар лагмандар үчүн мантылар готовый, фрикаделькилер да, баардыгын тапсаңыздар болот, туугандар. 150, 200 рубльдик алам дегендер үчүн бизде весовой түрлөрү дагы бар. Өзүңүздөр көргөндөй, аз гана калды. Мындан дагы келип алып кетсеңиздер болот. Ичмай жана ошондой эле куйрук, Кыргызстандын тогу, чучуктарды дагы наличие таба аласыздар биздин дүкөндөрүбүздөн. Урматтуу мекендештер, барыңыздарды күтөбүз. Жеткирип берүү 1000 рубльден метрого чейин бар. Буйрутма бериңиздер, ошондой эле Кадам Москвадагы акция кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Иштөө убактылары эртең мененки 10дан кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Ушул эле акциялар метро Бауманскийде дагы жүрүп жатат. Бауманскийден дагы кийимдерди, ошондой эле продукталарды тапсаңыздар болот.